Ассалам алейкум, урматтуу бир туугандар! Бүгүн да бир жакшы бир кабар болуп атат, ошону бөлүшөйүн деп чечтим сиздер менен. Ошо бир байке атайын ушул 300дөн ашык бут кийим берди, атайын эжелер үчүн, балдар үчүн, кыздар үчүн, иншалла. Дагы бир байке болсо атайын көйнөк берди муктаждар үчүн, муктаж балдар үчүн. Дагы бир үчүнчү байке болсо, бул жакта турат ал сумка, эме 200дөй носки берди да. Анан кудай буюрса, ушул жуманын акырында биз ушул бул буюмдарды муктаж болгон үй бүлөлөргө, иншалла, таркатабыз, аманатын баягы жеткизебиз да. Аллах таалам ушу элибизден чыккан азаматтарды көбөйтө берсин, ушу элибизде берешен адамдар көп болсун, иншалла. Аллага шүгүр, ушу барган сайын, ай сайын, жыл сайын ушундай берешен адамдар көбөйүп баратат.